Айтыш кезек берели. Жана буулугуп аткан Мундузбек Усупбек уулу жана Темирбек Матыбаев, келиңиздер. Башта, башта. Ардактуу кыргыз улуң эл, акынга кубат демсиңер, ак бата берип алкагандан акынды сүйгөн элсилер. Камбектен кайра тартпаган кара көк жал шерсиңер, кара ташты как жаратта кайратың менен эркиңер, ак калпагы башында ала тоого теңсиңер. Залкар устат Элмирди сагынып мында келдиңер, Залкардын үнүн уга албай да зарыгып мында келдиңер. Эсендик тилейм баарыңа да, силер Элмирден калган элсиңер. Эй, Вали. Кайран кыргыз элимдин касиет болгон дилинде, калыстык болгон тилинде, баянын угуп Манастын бай болгон аркыл илимге басташкан жоосун майтарган, бекинип жатпай ийинге. Кыргыз деген элденбиз, кылым карытып келгенбиз, чынар багы бүрдөгөн, чындыкка гана үндөгөн. Чыгааным Манас барында бизден чынма чын кытай сүрдөгөн, канатым деген тулпарын, карегим деген шумкарын, пайгамбардан кем көрбөс баатыр Манас султанын. Муке бактаалай турсун уялап да бабам Манас урпагы. Эй, Вали. Текшиң эл кабыл алгыла, Темирбек Мундуз бир чыкты, бирде кылып жакшылыкта, бирде кылып кырсыкты, бирде жырса бүтүндү, бирде жамап жыртыкты, бирде түздү кыйшайтып, бирде түздөп кыйшыкты. Момунчаң акын ичинен да мойнуга кем тың чыкты. Сиздин кыялыңыз башка эле, кыз жандуусуз жакшы эле. Кызылдайлар сизге окшош кыздарга дайым жакчы эле. Кыздарды сүйүү жагынан муке кыялың окшош ашкеме. Маңкайып кетпең, а бирок да мактап койдум ашкере. Баркын баалай билбесең, башыңдан качат бак деле. Саяктан чыккан мойногум, сайгактадың, ойнодуң, оолугуп жүргөн мойногум, сен 30га чейин ойнодуң. Бул күнү дагы бойдоксуң, бүлөлү да болбогун. Мундуз мойнок болсоң да, сен мундуз бойдок болбогун. Муке, сизге айтарым, 20ңдан үйлөнсөң болот элең чоң бүлө. Бойдок жүргөн билесиз, шариятта да чоң күнөө. Муке, сизге тилерим, 40ка чейин бара көр, 40ка жашың жеткенче кылымдык жубай таба көр, жыбырасын үйүңдө да жыл сайын эгиз бала көр, арыбак ырдап элиңдин ак батасын ала көр. Орок оруп 30да, сен 40ыңда кылыш чаба көр. Ой, көлөкөм алтын каралды, көп сындап койдуң агаңды. Айтып өттүң ырыңда сен ашыкемдей бабамды. Алпакындардын акасы, алпакындардын атасы, мен ашкемдей болсом жаманбы? А мен булбулдар сайрап конбогон. Сендей букалар сүзүп ойногон, торгойлор сайрап конбогон, сендей торпоктор сүзүп ойногон, жактуулар жана мүздүүлөр жабылып келип ондогон, катылса дагы кыңк этпес, кашынса дагы былк этпес казыкмын бекем орногон. Темиш, сен сүзө бер мейли мундусту, мен аны сүйдү деп сезем, ойлоном. Анткени жан дүйнөм менин Ысык Көл жайда да, кышта тоңбогон. О, Темиш, кимдер элди сылтытты, кимдер жыртып бүтүндү, ким жамады жыртыкты? Бир ири бир түссүң деп сенден бир башкача ыр чыкты. Мен тиги камандарга кылам жамандык, каман мен калкыма кылам жакшылык, тиги камандарга кылам кырсыкты. Эй, бале. Баш алган үчүн мекенде бак тургай кыйбайм чырпыкты, жашаган үчүн жеримде жайратпайм жатка чымчыкты. А тиги Ак үйдө 90 мандат бар, ал 90дун 80иң акылыңды жалмап кал. Элдин үнүн укпаган, эссиздердин ыктаган 69 итибай акылыңды каргап кал. Бизде бабадан калган Байтурак, Баткендей асыл аймак бар. Ошол чек арага койсо не, чек арада болсо не, кече каруу курал көтөрүп казакка барган солдаттар. Бале. Ой, айтылып бүтпөс ыр болмок, айтылып бүтпөс сыр болмок. Бизде беш төңкөрүш болду го, бешөө тең чаң жаңжал чыр болмок. Бийликке жардам берем деп, бийликке көңүл берем деп, казактын бийлиги солдат жөнөтсө, биздин күн кандай күн болмок? Же эртеңдин белин ашабы, эртеңдин даамын татабы, эртеңдин чабарыгын, эртеңдин жолун басабы? Башымаң эртең күн түшсө, башымаң эртең түн түшсө, казактар 200 солдат берет деп тигиң эртеңин ойлоп жатабы, эй? Алп элмир жолун жалгаган акындар сайрайт кайрадан. Ардактуу агам бар болгундаң акыйкатты сайраган. Өзүңүз, мукең, айткандай, чек арага барбаган челектерге таң калам. Баткенге басып барбаганда башчыларга таң калам. Маңкурттар жүрөт Ак үйдө, маселе чечең албаган. Тойбоз чоңдор бизде көп, тонналаган суу сатып, тоо таштын барын жалмаган. Кылыгын көрүп алардын мен кыргыз дештен даңарданам. Эй, бале. Ардактуу агам Мундузбек, саясаттан кайталы, сан элдин жайын байкайлы. Улуттун болгон залкарыдан устатымдын айталы, ааламдын болгон залкарын атабыздын айталы. Ойлоп, ойлоп олтурсам, тирүүбүздө жакпайбыз, өлгөндөн кийин мактайбыз. Эсилим залкар элмирде эмиң издеп таппайбыз, бирок жүзүн көрүп калгандар жүрөккө бекем сактайбыз, анткени. Сенин ойлоп олтурсаң, эң алтаным уста Телмирдин агайын элген ырлары ак жамгыр болуп төгүлчү, сүйлөттүң элди көргөндө, сөздөрү сөзгө өңөрүлчү, эркелей басса татына, эл мекен менен сахнадан эгиздей болуп көрүнчү. Эй, баракелде. Өмүрдү сүргөн өмүрдөй, көңүлдү сүйгөн көңүлдөй, баянын айтып Манастын буркан шаркан түшкүндө, бул дүйнө калчы көрүнбөй, толкуп ырдап олтурса, Токтогулдун өзүндөй өстүрүп кетти көп шакирт, өнөрдүн шамын өчүрбөй, баарыбыз барып баталып, бакайдай карың аталып, устатым улуң Элмирбек, жүрсөң эмне бөлүнбөй, арман дүйнөң уш экен, арадан кетти көрүнбөй, бирок өзү жок болгону менен өлкөмдө даңкың атагы өркүндөй берет өркүндөй, айтыштын өңү билгенге даң Алп Элмирдин өңүндө. Эй, вале. Асылым устат Элмирге атым бер деп көчөнүн мен ак үйгөң айтып өтөмүн, калкым сүйгөн Элмирге калаанын атын берсин деп кайрылып ырдап өтөмүн, өкмөттөн буйруса, өнөргө көңүл бурулса, филармонияга эл батпай, мындан дагы чоңураак маданий сарай курулса, эң чоң болмок кубаныч, Элмирбек атындагы сарай деп таң элиме кабар угулса. Көпчүлүк кыргыз элиме көтөрөйүн демилге, бизден 30дан ашык райондун 10 орусча кеминде кыргызча аттар коюлсун, Кыргызстандын жеринде борбордон эле баштасак, төкмөңдүн айткан мүдөсү төрт райондун бирөөсү Элмирдей төкмакынга берилсе, айланайын элим ай, айтканды туура десеңер даң алакан чаап далилди. Вале. Агайын тууган улуң эл, акындын айткан сөзүнө аруак көңүл буралы, көпчүлүк колдоп бербесең, көк үйүң биздин угабы, азыркың айткан сөзүмдү эң ак үйдүн чалсын кулагы, чоюлбай эрте чечсин деп чоңдордон талап кылалы, эч болбой калды дегенде эл билген Киев көчөсүн даң Элмирбек көчө кылалы. Эй, вале. Бале, бале, баракелде, бале. Кыска кайрык менен жыйынтыктап кой, Мундузбек, кыска кайрык. Ар бир эл айтканыңды туткан болсун, сөзүң ак үйгө, көк үйгө да жуккан болсун. Буралып өскөн кыргыздай чоң дарака, булбул конуп, каргалар учкан болсун. Ша Элмирбек устаттын арубакта шакирттериң эссиздерге бушман болсун. Темирбектин айтып өткөн ар бир сөзүн тексиздердин баарысың уккан болсун. Ар бир айткан сөзүңдү, Темирбегим, амин, ак үй, көк үй уккан болсун. Эй, уккан болсун, эй, уккан болсун, эй. Устатымдын санаты ширин эле тамшандырып, самалга шекер шербет чылагандай. Азыр бакайдай кайгыда жүрөт элим, баатыры башы шылк деп сулагандай. Убайда турган кези кыргыз элим, Улукмандын жалбызы куурагандай. Мактаныч тирегимдин алдың ажал, Домбу Мадылдын жалгыз атын урлагандай, беренимди ачажал алып кетти. Бекназарды Абилбий уулагандай, арманда турган кезе орду толгус жоготуу болду бизге. Отурардын архиви урагандай, аңгырап калдың аттың асыл мекен. Айтматовдун тоолору кулагандай, эй, кулагандай, эй, кулагандай. Бале, баракелде. Мундузбек Усупбек уулу, Темирбек Матыбаев.